Ассалому алейкум, достор! Ушундай болгон 3×3 конвертный сөрүүбүз, гүлдүү сөрүүбүздү баштадык. 3×3 сөрүүбүздүн бир аз өзгөчөрөөк, аркача болуп ийилген, жөлөнгөн жерлери гүлдүү болуп, дагы бир өзгөчөлүктөрү, бурчка гүл койбой эле, ушундай кылып туруп, чекелерине тегеретип гүл кое турган кылып баштадык. Бүткөндө дагы көрсөтөбүз сиздерге. Азыр полу токулуп аткан мезгили. Полун биз көп эле «Полун кандай токуйсуң?» деген суроодо, кылтыңдап ийилип калбайбы, кыймылдабайбы? Биз шахматный кылып токуйбуз. Полун дагы бүткөндө полун кошо көргөзөбүз. Андыктан заказ бере бересиздер. Бул жерде азыр биз Ош областы, Өзгөн шаарына келип, Өзгөндө айылында жасап атабыз. Ушундай кылып туруп, Өзгөн айылында. Андыктан заказ бере бериңиздер. Кайсы жерге болбосун барып, үйүңүздөрдүн алдына ушундай кылып туруп, установкасы менен жасап беребиз. Мени биринчи көрүп аткандар болсо, мага подписка болуп, лайктан басып, комментарийге ой пикириңизди калтырып кетиңиздер.